Салгандар, чиркин болуп, тех чиркин жүрөккө күйүп салгандар. Алоэ вера болбосо, ой, мына дарыларын алыптыр, беттерине койгулап, алар да сулуу болуп калыптыр. Болбосо тукумсуз болуп калгандар, колдонушуп вераны, мына ишенимди күчтүүдөн, мына эң күндө алып колдогон алоэ вера ичем деп, мына ишкана жолун жолдогон, баласы болгон адамдар балалы болуп керекпи бүгүн араңардан орногон. Болбосо ден соолуктун жанында акчасын кошуп табышкан, демек, ушундай эки жак экен деп, бирине абдан жагышкан, бирин бири чакырып, мына ресторандын төрү эмес, жүрөгүнөн батырып, дасторконун салышкан. Таттуу болсун тамагың, силер тамактан алгыча, менин төгүлүп турсун жамагым. Азыр дасторконду карадым, үч бөтөлкөң үч түстө алдыңарда коюлган. Анан дагы элиге күч кубат мына берет экен, факт деген мына нерген, ошону азыр ичесиң, ичип алып, ортого кыйшаңдап тансага да түшөсүң, терең алоэ менен аласың, ичкенде кайра семирбей, арыктап да каласың. Айда, ушундай сонун ичимдик ичкиле да алгыла, биригип бирге жүрсөңөр, анда көп иштер болот алдыда. Анда ишкананын бүт баары биримдик менен башталат, бирок ишкананын бүт баары ынтымак менен сакталат. Анда ынтымагыңар бек болсун, алоэ вера керекти, ала тоолук кеп болсун, элдин баары мактасын, алоэ вера кайда экен деп, ишканаңа керектин элдин элин каттасын. 100 адам бир учурда келсе.